Эгерден бардык өз күдөбүз, эң бардык ийгиликтин ден соолуктун булагы бул спорт да. Спорт менен алек болуп даже мына кечки 6:00 баштап таңга эртең мененки 6:00 чейин чуркап жүрүп убактын кандай өткөнүн да билбей калам. 12 саат. 12 саат. Мына мыкты спортсмендерди жүрөгү менен дагы и денеси менен дагы спортсмендер деген ушундай азаматтар болот силерде. Анан улардыкы кайсыл эле? Ошол чоң чоң жок. Ошол ошол. Жок, кичүү да. Молодежчикү. Улар кичикей. Уларга деги кубак чоңой болбойт деп ойлойм. Эми азаматтар мына. Бүгүн ушу кезекте өткөн Карабура район, Талас облусунун Карабура районунун ынтымагын өтмөк кубогун экинчи жолу катарынан Кызыл Адырдын азаматтары, мына жигиттери утуп алды. Дайыма жеңиш коштоп жүрсүн. Бир гана спортто эмес, футболдо эмес, жеке турмушуңарда, ишиңерде, үй бүлөдө дайыма жеңиш колдоп жүрсүн силерди. Жеңиштин үстүндө ийгиликтин үстүндө жүргүлө. Мына утуп алган командан биринчи орун жана Бакыян эме калтырып кетти эле. Бакыян айылын Темирлан Байкеңир мына бүгүнкү оюнду уюштуруп берген, татынакай кылып бизге уюштуруп берген мына Канат Байкеңир азыр өзү тапшырып койсун силерге. Өзү айтып деп. Ийгилик дайыма жеңиште жүргүлө. Аябай жакшы оюн болду. Мен ден соолук футбол мына 6:00 күнү менен таң атканча ойнош башка жумуш кыл десе ойлонмоксуң да эмнегедир. Ток экен, футбол экен, бардыгыбыз жүрөбүз ушул жерде. Ийгилик барыңар. Рахмат. Силер жеңдиңер. Муну эми экинчи орунду улуулардан. Экинчи орунду ким алды? Шекер. Шекер. Улан кел. Ким капитан? Улуусун. Бул байке кыр жетиси экен, эң улуу биз окшойт да жерде. Чуркап жүрөт. Баардыгыңарга ушу байкени жакшы каалайм. Ушундо силерге чуркап жүргүлө. Улуу байке лучший. Окуп койгула туугандар. Анын үйгө алып барып мынтип эмнеге койгула. Эми бирас окуп. Мына Орол Байкеңир да туура айтат. Мына бекеринен сакал коюп жүргөн жок. Анан бул Куран китепти бул ыйык китептердин бири. Туурабы? Эң ыйык китептер. Бул ишеним бардыгы биринчи баак өзүңө ишенесиң, анан кийин Кудайга болгон ишеним бул чексиз болуш керек. Анан ушул Куран китептин бирөөн бүгүнкү бизге оюнду уюштуруп берген ушу Канат Байкеңирге берип коет. Бүгүн турнир аябай зрелищный болду. Эми жигиттер жаштар жаштардыкын берип коет дейм а? Кезек жаштардыкына келди. Ким алат жаштар? Мына келдиле Чолпон Май командасы. Бүгүнкү Чолпон Майнын жигиттери жаштардын арасында Карабура ынтымагын Талас облусунун 30 жашка чейинки жаштардын арасында биринчиликти алышты. Куттуктайбыз а азамат. Ошондой эле мына айтайын. Жаштардын арасынан экинчиликти алган команда ким? Кетип алды Бакаев. Кетип калды. Бакаевдин улуулары бар. Бар, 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 бар. Аркасы. Мына бул да ыйык. Куран китептердин бири экен. Бакаевдин Темирлан Байкеңир тааныйсыңар да, билесиңер. Ушул Байкеңир берди. Ошону жакшы таагып туруп, билеп катары алып койгула. Орун күч болсун. Эми бул жерде дагы калган экен китептер. Жон түгө айылынын азаматтарына да берип коюк а. Айбек мыкты вратарь, мыкты оюнчулардын бири. Турле-турле өскөйсү. Баарын өскөйсү. Азамат жарайсыңар. Эми
bunu yaktan bizim de fiyormandar var ko bir de oturan. Ne var? Profesyonel dar oturuyor cene artında. Çünkü ek olmak yok. Alıp yapsalar Kur'an okup nakit balar mı? Bu yerde da kitaplar kalıptır. Bu yerde yemi ruhsat etseniz. Bizdin mınaki jaksınakay dağ baykeңердин калтырып кеткен Куран китеби бар экен. Жизнь пророка деп ыйык Куран дейт. Буну эми жигиттер, эгер макул десеңер, мына биздин мынакей талас жеринен кандай гана кишилер чыккан эмес а? Абдан мыкты кишилер чыккан. Манас атабыз, Чолпонбай атабыз, Чыңгыз агабыз мыкты эми айта берсек бөлөктөр ойлойт аталастарда мактан баштады депчи. Ошон үчүн бардыгын атабай эле жаныбызда мына бул кишинин бир тууган иниси төрага болуп азыр мамлекетте 3 алдыңкы бийликте отурган биздин урматтуу сыйлаган адамдарыбыз бар. Мамлекетти башкарып аткан биринчи президент, анан төрага, анан премьер-министр да. Мамлекет өкмөт башчы. Ошол жерде мынакей биздин райондон чыккан Карабура аймагынан чыккан Саткей айылынан Дастан Арсыкбекович Жумабеков. Ошол биздин мыкты чыгган азамат жигитибизге бирөөлөр мага ини болот, силерге аке болот, бирөөлөргө балким дос болоттур. Биздин атыбыздан мына өзүбүз өзүнө колмо-кол бере албасак дагы мына канат берип койсоңор, биздин атыбыздан мынакей могу китептерди кошуп лично ошо Карабура ынтымагынын атынан, мына жалпы балдардын атынан, мен жалгыз менин атымам эмес, Темирландын атынан эмес, жалпы ушул жердеги жамааттын атынан ушул оюнга келип ушул жакшылык бардыгына катышып аткан азаматтардын атынан бардыгыбыздын атыбыздан а. Рахмат. Биздин керим бирас тапшырганын. Эми дагы бир жолу батабызды өрүп коюп, мына бүгүнкү тойду бул той катары эле, жакшылык ийгилик катары эле ушу бизге уюштуруп бергендерге салт катары болуп калган а. Омин. Омин. Канат ушу бүгүнкү оюнду бизге жакшынакай кылып күн чаман эсен Кудай буюрса өттү. Ошону оюн аянтын бизге сунуштап бергениңерге бардыгын, тамак ашы менен бардыгын силерге чоң рахмат. Ишиңерге ийгилик, өмүрүңөр чын ден соолук, үй бүлөңөргө бакыт таалай каалайбыз. Кайсы жерде болбогула, жакшы дайыма жакшылыктын, ийгиликтин үстүндө болгула. Ишиңерге ийгилик. Баскан жериңерде дайыма жакшылык, анан гүл өзүп турсун. Бардыгыбызга кааларым чын ден соолук, узун өмүр. Ар бирибиздин үйүбүздө кайсы жерде болбой, ийгилик коштоп, колдоп жүрө берсин. Ден соолук бар болсун. Рахмат баарыңарга. Эмкисинде мына чыйлоолорду айтып кетпейсиздерби? Эмкисин мына жанагы список боюнча Оролбай деңер мына. Сулуу аймак. Бизде салт болуп калган баягы 15 күн сайын. Мурда бүтүр бир жума болчу. Азыр 15 күн болуп калган мына Орол календарды карап көрөйүк. 15 күндө бир ай бин жалгыз. Бир ай деп отпадык беле. Кызыл тарап кетет чын. Бир ай болгондо 6 кышка чейин бүтүрүш керек бизде.